Ассаламу алейкум. Арбаңыздар, урматтуу Бордо айылынын тургундары. Биз сиздерге келип калган себебибиз ошол кыргыз элинин, кыргыз улутунун ичиндеги саяк журт элинин санжырасын тактоо кийинки мураска, кийинки балдарга мурас калтырууда. Бул уюм баягы түзүлүп, анан иши кичине эметип аткан. Жылызбек инебиз, ажекебиз ушул ат башынын чеч төбөсүнөн жолугуп, кыркыруу кыргыздын курултайынан анан экөө кеңешип кесип, ушундай чечимге келишкен экен. Бир саяктарды бир ынтымакка чакырып, санжырасын бириктирелик деп. Саяктар бардык эле жерде бар, бирок башы бирикпей жүрөт депчи. Анан биз өзүбүздү таарыштыра кетсек, Камчыбек Ысрайылов ажекебиз көлдүн чырпыктайлынан ошо каба саяктарды, шыкмаматтарды, ала көз кабаларды санжырасын жазып, китеби чыгаардын астында турат. Мындан мурун бир нече жолу теле алып барууларга чыгып, Акипресстин даректүү баяндама берген жерлери бар. Ар жактагы аксакалыбыз Мураталы Кыйшыков Кулчугачтан Кара Болоттон болот, Суу Самырдан. Ошол чүй өрөөнүндөгү бардык жердеги саяктарды санжырасын топтоп 35-40 жылдан бери күжүрмөн талбай эмгек кылып жүрөт. Саяктардын санжырасын изилдеп жүрүп, Солтондун санжырасы деген китеби жарык көргөн. Анан азыр Чекир саяк баяны деген китеби мына бүтөөрүнүн астында турат. Бул киши Жылдызбек өзү жолуке, Кулчугачтын жолукесинен болот, Таластан. Биз болсо Айтбаев Байыз, Түйүз Жумгалдан, Кулчугачтан, Итемгенден, Мураттан тарайбыз да. Эми ушул уюм түзүлүп, WhatsApp группаны ачып, ушундай жаш балдар демилге көтөрүп, биринчи жыйыныбыз 14 декабрда Достук мейманканасынын жыйындары залында болгондо, ал жерге 50-60 адам катышып, бири-бирден угуп, ошол жерден баарыбыз бир ойго келип, редколлегия түзүлүп, редакциялык кеңеш түзүлүп, анан аксакалдарыбыз ушундай көп сунуштарды айтышып, анан Кыргызстан боюнча кыдырып келелик, санжыранын баарын жыйнайлык. Буга жеринде эле далай санжыра жазылып жүргөн кемчилдери бар болчу. Совет доорундагы 70 жыл, андан берки 30 жыл санжырабыз айтылбай эле калбадыбы? Анан буга жеринде эле далай санжыраны окуп жүрсөңүздөр керек. Мисалы Сабыр Аттокуровдун Кыргыз санжырасы, Жапар Кенчиев Бабалар баяны деген биздин эжебиз Кален Сыдыкова, ошол ушундай адамдар көп санжыраларды жазып жүргөн. Тоголок Молда атабыздыкын, Үсөн ажыныкы. Анан экинчи жолу ошо санжыра тарыхчылар бир ойго келсин деген мааниде чайканада аксакалдар бир 20 киши чогулуп өздөрү сүйлөшүшкөн. Себеп дегенде бул жерден ата бала ата болуп айырмаланган жерлери бар да, ошол жердеги бир ыкка келүү жөнүндө. Анан экинчи жолу чоң жыйын 26 декабрда, жок, 26 декабрда болду чоң жыйыны. Ошол Элин деген кафеде өттү. Ал жерге бир ушул 70 кишидей катышты. Бардык региондордон келишти. Буга жалпы журтубуз, элибиз кызыктар болуп калды. Анан биздин арабызда чоң тарыхчы, окумуштууларыбыз бар. Тарых илимдеринин доктору Абылбек Асанкан агабыз бар. Тарых илимдеринин кандидаты Дөөлөтбек Сапаралиев, Чыңгыз Айтматов атындагы академиянын академиги, журналист, публицист Жолдошбек Токоев, анын Саяктнаме деген китеби чыккан. Бул Дөөлөтбек Сапаралиев агабыз Садыраке деген китепти жазып бүтүргөн 14-жылы. Анан сиздер менен келген максатыбыз ошол сиздердин оозуңуздардан кеп тугуп санжырабызды андан ары толуктап
ушул чүйдүн боорунан баштадык элек биринчи. Ошол жерден 26-декабрда бир добуш менен 6 кишинин кандидатурасын өткөргөнбүз, санжырачылар. Ушул жалпы Кыргызстандагы саяк жашаган жерди кыдырып келип, аларды баягы түшүндүрүштөрүн кылып, анан санжырага жетпей калган кемчил жерлерин жазуу деп. Аларды атап өтсөк, сол жагыбызда турган Ысырайылов Камчыбек ажы, биз Айтбаев Байыз, Жылдызбек инибиз Мураталы Кыйшыков жана Акталаада ыман саяктардын санжырасын жыйнап жүргөн 75-жылдан бери Токтонали Дегенбаев деген аксакалыбыз бар. Жана Кетмен Төбөдөн, Токтогул районунан Момункулов Исонкул деген агабыз бар да. Анан эми түз эле андан ары улантсак. Ассаламу алейкум, туугандар. Эми биз тигин бияка келген себебибиздин баарын айтып берди. Биз болсок Кулжугашта Кара Болоттун урпактары болобуз. Кара Болоттон Кадыржан, Кожотай Токтогон деп коет. Ошонун Кадыржанынан, Жаныш элинен менин Кожомкул балбанга 8-атадан кошулам. Эми биздин санжырабыз болсо Ак Балтадан баштабасак да, берки Муратайдан бергисин баштасак, Муратайдан Абдырайым Сүйүнчүбек, Жусупбек Сүйүнчүбек, Жусупбектен Абдырайым, Абдырайымдан Байысбек, Байысбектен болсо анын тукуму көп экен, Сарык Ботош деп коет. Андан кийин Каба, ал жөнүндө бул Камчыбек тууганыбыз өзүнчө айтып берер. Менин айта турганым ошо Сүйүнчүбектен Эшенгарек, Эшенгаректен Дайырбек, Дайырбектен Сыдык Жусуп, Шакир, биз болсок Шакирден тарайбыз. Сыдык менен Жусуптун тукуму кадимки Бештерек айылында, Казакстандагы. Биз болсок ошо Шакирден Куртка түгөл деп коет экен. Ошо мен болсо Курткадан Кудайберди, Аккаба, Ыман, Кудайбердиден Кулжугаш, Чоро, Терекбай үчөө деген айтып кеткен. Кулжугаштын Кара Болот, Шаболот Байбич аялынан Жолуке, Койке, кийинки аялынан Сүт эмген, Ит эмген болот. Ошол анан кийин дагы ошо Кулжугаштын эмесинен тукумдары эгерде биякта бар болсо айтып берсеңер, ошолорду толуктап, ушул 40 жылдын ичинде чогулткан ушу китеп болду. Мынакей бул саяктардыкы, чекир саяк. Анын ушунун ичинде баягы аксакалдардын баары тең көзү өтүп кеткендиктен айтылбай калган жерлери бар. Ошолордун баарын тең толуктоого туура келип атат да. Ошон үчүн ушу кыдырып, эгерде Кулжугаштын урпактары боло турган болсо, ошолорду келип толуктап бүтүрүп, кайра эле ушу өзүбүздүн туугандарга тапшырсак деген үмүттө. Урматтуу аксакалдар, ошол биз бир энеден, 2 атадан тарайт экенбиз. Бир жагын азын-аулак сиздер менен кабардар кылып тааныштырып, Мураталы Кыйшыков агабыз айтып кетти. Эми сөздү мындан кийин көлдүн чырпыктысынан Ысырайылов Камчыбек ажыга берсек, ошол саяктын бир жагынан тарагандарды баяндап берип койсоңуз. Сөз сизде. Ассаламу алейкум, бир туугандар, дагы бир жолу саламдашып алалы. Мен бүгүн ушу биздин
Шыкмамат уруусунун бир бутагы болгон ушу сиздер менен укум тукум болгон сиздер менен жолугуп атканыма аябай сүйүнүчтүмүн. Биздин максатыбыз айтылып өтпөдүбү? Эмне себептен бул санжыраны топтоп, эмне себептен эмеге чыкканыбыздычы? Анткени буга чейин баягы 40 уруу кыргыз 39 уруу эч жагы эле биригип, эч жагы эле чогулуп курултайларын өткөзөт дегенде мындай кылышат. Биз саяктар гана өз алдыбызча жүрөбүз. Анан ар кандай элдерден, ар кандай бир кээ бир түшүнбөс туугандардан бир жаман жакшы сөздөр чыгат экен. Кээ бирөө мыйыгынан күлөт экен саяк десе. Анан ошондон биз кичине намыстанып, намыс ойгонуп, кичине бул кандай өзү? Биз саяктарды бир мындай чогултуп көрбөйбүзбү деген ошо тилегибиз ушу мына башталды да. Анан биздин максат ошо саяк элинин башын бириктириш, бирине бирин тааныштырыш, жакшы пландар болду, айтылып атат. Эми башталды ишибиз, жаңы башталды да. Мына азыр чүй боорунда келип атабыз. Биз кечээ эле 2-3 айылды кыдырып келдик дагы. Анан кийин бул жерден бизде жалдуу кабанын тукуму жөнүндө сөз болот да азыр. Жалдуу кабанын боз тери, ак тери, эн тери деген биринчи аялынан 3 бала бар. Биз азыр кийинки убакта бир сүрүштүрүп көрсөк, экинчи аялдан Куттук Сейит деп атабыз да. Жана ата кара, бото кара деген тукум бар экен. Ошо ата каранын тукумдары анжан тарапка кетип жок болуп кеткен. А бото каранын тукумдары болсо жанагы Тагай Тезек деп ошо алып тоок чыккан Тогуз Тородо, Кетмен Төбөдө жүрүшөт экен ай кишилер, бир туугандар. Андан кийин 3-үчү аялдан, кичүү аялдан Шыкмамат. Жалдуу кабанын эң кичүү аялынан Шыкмамат да. Шыкмамат биздин атабыз. Эми ошо Шыкмамат атабыздын 3 баласы бар да. Кээ бир кабарларда 2 бала деп айтылат, кээ бир жерде 3 бала деп айтылат, бирок негизи 3 бала деп айтып жүрөм мен. Кудаш, Кожош, Култай дейт да. Кудаш бий болгон экен. Кудаш бийден тарагандар ошо Ысык Көл районунда турабыз. Торайгыр айылынан Жаркынбаевка чейинки 24 айылда турабыз биз. Кудаш бийдин тукуму. Алдаяр, Кудаяр, Кожаяр, Бөлөкбай деген 4 атанын тукумдары турабыз да. Анан Кожош атанын тукумдары болсо 1 айылда турат, Чокталда. Алар да 5 атадан тарайт. Анан Култай атабыздан тарагандар тууралуу аябай бир ушундай бир кыжаалатта жүрөбүз да. Анткени биз санжыраларды салыштырып, кыдырып, мындай ушул убакытка чейин сураштырып дегенде Асыранкул ата менен деле бир илгери сурашкан, бирок өзүмдүн деле мээм жок болсо керек ал убакта, жашмын да. Анан толук түшүнбөй калган окшойм. Анан кийинки убактарда ушу биздин ушу Култайдын 2 баласы бар да. Бөбүй Бактороз дейт да. Бактороздордун тукуму бизде Көлдө бар. Көлдө ошо Карой айылында бакачылардын арасында Бактороздор бар да. Ошол Бактороздордон чыккан бир жакшы агабыз бар эле. Иманалиев Белек деген көп жыл районун жетектеп турду. Ошонун баласы азыр Ысык Көл районунда аким. Иманалиев Данир дегенчи Бактороздон да. Эми Бөбүй атанын тукумдары, Бөбүй атанын тукумдары тууралуу бул жерде көп эме бар да. 3 түрлүү санжыра бар да. Кочкордогу бөбүйлөр, Көлдөгү бөбүйлөр, Чүйдөгү, Кеминдеги бөбүйлөр депчи. Анан кийин мына бул Көлдө мен ушулардын баштарын бириктире албай эле оор болуп жүрөм да. Мисалы мындай деп атпайбызбы? Бөбүй атадан Тейиш Тилек деп 2 атада Тейиш Тилек деп. Тилек дейбиз же Тирек дейбизби, Тиек дейбизби ушундай да. 3 Тиек дейбиз, ушу бир вариантын айтыш керек болуп атат да. Бир жерде Тирек, бир жерде Тиек, бир жерде Тилек деп калган да. Тирек дейли. Эми ушул Тирек атабыздан Атакозу Чабак болот экен да. Кадимки Жаңыл мырза атып өлтүргөн деге Үчүкө түлкү Атакозу Чабак 4-өөнү атып өлтүрүп атпайбы? Ошол Атакозу Чабактын тукуму да. Анан Атакозудан Бокой Шыгай
дейт да. Бул Шыгайдан Берди. Бердиден Тилеке Келдике дейт. Тилекеден Кожогелди, Кожогелдиден Кемпирээк, Базал, Эсенгул болот дейт. Кемпирээктерди билем мен, Кочкордо, Дөң Алышта. От Базалдын тукуму Кеминде дейт. Базалдын тукуму Кеминде дептир да. Бул Эсенгул болсо Таласта экен. Эсенгулдун тукуму Таласта дейт. Бекболоттуку жөнүндө издеп атабыз. Бекболоттуку кайсы? Эми Кемпирээктен Кедей, Жаныбек, Татыбек, Алымбек, Момун, Алмакүчүк, Байгүчүк, Жабагы деген балдар болгон экен. Кемпирээктен. Ушулардан мен Кедейдин тукуму менен куда сөөк боломун өзүм? Кемпирээктинчи, Дөң Алыштагы. Алымбектен Козубек, Асан, Байсан дейт. Козубектен Дубана Аке деген болгон экен. Алым киши болгон дейт, бир бакшы. Дубана Аке, Жээналы, Кененбай, Шамбет, Макай, Качкын дейт. Жээналыдан Кутман, Байдалы, Исмайыл, Ауке, Ырысбек, Кутмандан Сагын, Токтобек, Сагындан Таштанбек, Талантбек, Байыш дейт. Ушул Базалдын тукуму дейт. Кызыл суу, Карадөбө, Борду, Чүй Кеминде дептир да. Бул Боо Санжыра Эсенгул Төрөкановдун варианты боюнча да. Туурабы ушул Базалдын тукуму дегени? Мен Атымбектен анан кийин баягы союз тараганда бир Санжыра чыккан. Санжыра чыгып мөбөткенде анан кийин ошо агабыз кайтыш болуп калды да. Анан ошо тиги бөбүйлөр жөнүндөчү. Анан ошондо мен эметип ал кишиден мен ошо эмесин мен бүт жазып алайын десемчи. Анан только өзүбүздүн мындай эменичи линияны тиги Кынжырдан баштапчы. Анан кийин тиги ошо бөбүйдүн атасы Култай деп атпайбы? Андан кийин Тилек, Тиек, анан Атакозу, Бакай, Мамаяр, Баратбек, Байем, Аю, анан кийин уже биздин чоң аталар кетет да. Ошолордун баарын жазып алгам, анан кийин биздин айылдагы эмелердикичи бөлөк болуп атат да, анан кийин алар каяктан жазып алганын мен түшүнбөй атам. Бакай Бөкөй эмеспи? Ошо Бакайбы Бокой деп жазып алганбыз да, анан кийин Бакай деп ачыкпайбы? Тейишпи, Тилек, Атакозу, анан кийин Бакай деп атат. Бөбүйдөн кийин мындай болуп атпайбы? Бөбүйдөн кийин Тилек, анан Тиек, анан Атакозу, Бакай, Мамаяр, Баратбек, анан Байем, анан Аю, ушул биз могу Аюудан тараган эмелерибизди билебиз да. Эми азыр отсоң, Атакозудан Бөкөй Шыгай, Бөкөйдөн Темир, Темирден Мамаяр деп турат бул жерде. Бул жерде бир туугандар. Жанагы мен кайталасаңыз. Карамойноктогу бөбүйлөр, Дөң Алыштагы бөбүйлөр, Көлдө, Ысык көлдө Жаркынбаев айылында 250 түтүн бөбүй бар. Бул жердеги бөбүйлөр, Кеминдеги бөбүйлөр тууралуу болуп атат да маселе. Анан ошо көлдөгү бөбүйлөрдүн санжырасында мындай да, жанагы Ак Көкүл деген уруу бар да. Ак Көкүл, Чылпа деген тукум бар. Жаныш тукуму деген бар. Доске тукуму деген бар. Анан Дорбо тукуму бар. Дорболор жана көлдө Дорболор. Жана сиз айткан баштыкка салып келген бала да булчу. Ушулар бар да. Эми Эсенгул Төрөкановдуку боюнча Атакозудан Бөкөй Шыгай, Шыгайдан Берди. Биякта Бөкөйдөн чыгып атат да, силердик жакчы бояк жак. Бөкөйдөн, Карамойнок Бөкөйдөн чыккандар жазылыптыр. А бу жерден Шыгайдан чыккандар жазып атат да. Шыгайдан Берди, Бердиден Тилеке Келдике деп атат. Тилекеден Кожогелди, Кожогелдиден Кемпирээк, Базал, Эсенгул, Бекболот деп атат. Көрдүңүздөрбү? А Кемпирээктен Кедей, Жаныбек, Татыбек, Алымбек, Момун, Алмакүчүк, Байгүчүк, Жабагы. Андан кийин алардын балдары кетет экен да. Алымбектен Козубек, Асан, Байсан, Козубектен Дубана, Жээналы, Кененбай, Шамбет, Макай, Качкын, Жээналыдан Кутман, Байдалы, Исмайыл, Ауке, Ырысбек, Кутмандан Сагын, Токтобек, Сагындан Таштанбек, Талантбек, Байыш дейт. Эми бул жакта болсо
Бөкөйдөн тарап атат. Бөкөйдүн балдары Карамайноктун келдикке темир ак көкүл. Демек, көлдөгү ак көкүл силерге келет экен, силерге жакын экен. Неге Түбүс көлдөн келдик да? Биз ошол жактан бөлүнүп кетсек керек. Кайра ошол жактан келгенсиңер. Кочкорго барган. Кочкордон бияка келген. Урматтуу туугандар, мына азыр мына Камчыбек абабыз жана өтөт айтты, бөбүйлөр көлдө да бар, бөбүйлөр Кочкордо да бар, бөбүйлөр бул Түй боорунда да бар депчи. Ошол бөбүйлөрдү өзү атаксыздарды тактасаңыздар, жалпы биз көлгө чыгабыз жакында, актанда бөбүйлөргө жолугабыз. Андан кийин Кочкорго барып, ошо Кочкордо дөң алышта дейсиздерби? Дөң алышта да бөбүйлөргө барабыз. Анан азыр бөбүйлөр боюнча сиз айткан атасызбы дагы? Мында башы саяк каба деп турат. Андан анжы Түнтөкүн катар мында жок экен. Экинчиси Кутунай Шыкмамат, анан Култай. Култайдан Бөбүй деп турат. Бөбүйдөн Тиеш Тилек Атакозу Чабак. Анан Бөкөй Темир, Темирден Мамаяр, Мамаярдан Баратбек батыр. Бул Абылай хан убагында эди көрүскөн Бөбүйдүн батыры болгон. Анан Бая Маю Абышка, анан Чанчар деп турат. Андан аркасынан биздин ата-бабалар кеткен. Көбүнчөсү биз Абышкадан тараган экенбиз. Аягында айтып турсаңыз. Бу жерде көп мунун баарын айтып Жок, отурсак. кыскараак эле. Абышкадан Ырсал экен, Шайык экен, Эшимбек, Келдикке, Жумалы, Өмүр. Булардын ата-бабалары. Жумалы балбан болгон илгери. Келдик эмес, калдык. Калдык дейм, калдык, окуп албайт мен. Мамаярдан Баратбек батыр. Анан Байом, Аю, Абышка, Кутман Кыдырбай бул талашып отурган жигит. Андан экинчи Абышкадан Ырсалы, Шайык, Эшимбек, Калдык, Дүйшөкө, Абдусамат. Бул жигиттин туугандары. Анда өзүнүн айтып. Ошондо сиздики менен бияк төп келген жерлери бар да, келет атабы, дагы аягына жерин айтып берсиң. Бул биякта бөйлөрдүн баарын кылган да. Анан Мамаярдан Баратбек, Баратбектен Байом, Байомдон Аю, андан Абышка, Ырсалы, Шаршен. Ада булардын туугандары бар. Өйдө жагын айтсаңыз, анан ылдый жагын билип алабыз. Тиги ажыкеме дал келе турган жерлерди айтыңыз. Мамаяр, Баратбек, Байом, Аю, Абышка, Ырсалы, Кудайберген бул тарап. Абышка, Ырсалы, Шайык, Эшимбек, Малаке, Малаке мен жабата. Мукаш, Өмүрбаев, Асырамкул отурган Жакып. Мукаш Өмүралиев да. Эми бул жерде бөйдөгүлөр бордудагылар Абышкадан тарап атасыздар да? Көбүнчөсү Абышка. Биз айтпайбызбы? Андан кийин Абышка, биздики так эле чыкты. Ырсалы, Шайык, Акылбек, Кыдыбек, Эсеналы, Султан. Мындай деп айтылат: Абышка, Жанчар, Маратбек, Козубек, Эсеналы, Султан, Сейитбай. Султан атасы Сейитбай бул биздин бөйдөн чыккан сот болуп иштеген киши. Бир баласы Кеңеш, адагы чоң болуп иштеп жүргөн. Булар бүгүн келе албай калды. МПде байланышкан деп турат. Анан Абышкадан Ырсалы, Шайык, Акылбек, Казбек, Иман, Шералы. Булар жана Иман Урмат деп жүргөн шаарда. Бул залдын эмеси тренери. Аюдан кеткендер. Аю, Абышка, Ырсалы, Шайык, Акылбек, Борукчу, Касым. Мунуку. Анан Аю, Абышка, Калдар, Каракозу, Жайнак, Казакбай, Орозобек биздики. Казакбай чоң атасы 16 жашында үркүндө болуптур. Ал жөнүндө эле айтып берем азыр. Ошо менен аягына чыктыңызбы? Жок, дагы бар. Анан Ырсалы, Шайык, Курке, Козуке, Бейше, Дөталы, Абдыкалы экен. Ал бизге келет. Алар силерге келет. Андан бияк бул биздики, Абышка, Ырсалы, Шайык, Акылбек, Борукчу, Абыл, Абдиш. Бул менен токтоду. Bundan kız Selmira kız ele. Kızlar ошондо бул айылдан ушул баардыгыңыздар эле Абышкадан барып бир кетпеңиздер беле? Балык Оостун китебинде жазуусунда жазылганында Баратбек батыр Кочкордон түшүп келип, саяк колдору менен Абылай хандын жолун тосуп эди көрүшкөн деп айтылат. Бүттү. Түшүнүктүү. Кимден тарайт экен ошо?
Баратбек Мамаярдан тараган. Ошо айтып койбойсуңбу? Мамаярдын баласы Баратбек Баатыр. Мамаярдын атасы ким ошо? Аягынан Темир деп турат. Темир да. Сынан окуйсуңуз ата козу деп атпайсыңбы? Бул мен аягын табабыз. Мамаярдан Баратбек, Ата козудан Бөкөй, Бөкөйдөн Темир, Темирден Мамаяр, Мамаярдан Баратбек Баатыр болгон. Мамаярдан дагы кайсы балдар анан кийин? Андан кийин Байом, Аю, анан Абышка Аксакал, өзүңүздү тааныштырып, аты жөнүңүздү ошо Бөбүйдүн каягынан тарайсыз. Анан өзүңүздүн ошо ата тегиңиз жөнүндө билген ошо окуя, тарыхый маалымат Санжара жөнүндө айтса кетсеңиз. Мен өзüm Санжараны өтө жакшы билбейм. Ошо аталарыбыздын айтуусу боюнча биз өзүбүз Кочкордон окуп келген экенбиз. Аты жөнүндө айтсаңыз. Менин өзүм фамилиям Чотбаев Канбек. Ыбрайымдын уулумун. Ыбрайым өзү Чотбайдын ар жагын мен точно эме айта албайм, бирок ошо атам айтып келчү. Укканыңыз боюнча. Укканым боюнча ошоки кемпирек бөбүйсүңөр. Кемпирек болобуз. Кочкордон энеге илгери ошо атамдын чоң аталары ошо бир демеге таарынып келген деп ошону айтчу да. Эмнеге таарынып келген ошо. Кемпиректин балдары көп турбайбы ошо? Ошо биз Дөң алышынан болобуз. Кочкордун дөң алышынан ошо. Байдалы деп айтпайсыз, жана айтпадыңызбы ошо. Бир туугандарыбыз бар, азыр ушуларга чейин менен катышып турабыз. Аны мына узур азыр мен айтканыма биз Кайырма айылынан болобуз. Ошо Кайырмада экили түтүнбүз. Шералиев, Абдрахман деген, анан ошо Чотбаев, Ыбрайым деген экили түтүнбүз. Ошо Абдрахман агабыз атам менен иниси ошо Токмокто көп жыл базарком болуп, топтоктун директору болуп жүргөн киши. Саяк жасайттар. Анан ошо азыр ошондон 2 эркек бар андан. Бизден болсо 5 эркек болобуз, мен өзүм бир туугандарым ошо атамдан. Анан өзүм ошо менин дагы ошо уулдарым, балдарым менен ошо Токмокто азыр туруп атабыз. Түйүбүз Кайырмада. Анан ошо атамдын айтуусу боюнча өзүңдүн туугандарыңды издеп таппайсың деген ошо Кочкордон барып ошо Байдалиевдер менен катышып, ушуларга чейин катышып жүрөбүз. Жаркынбаев да бар, Жаркынбаев дагы туугандар менен да катышыбыз бар. Барбы ошол жакта? Кемпиректе, Жок, ошо Жаркынбаевда кемпирек эмес, бөбүбүз деп. Бөбүлөр деп айтат, ошондон катышып жүрөм. Кимдер? Кадыр деген бар ошо, Кадырбектен айыл башчы болуп жүргөн. Кадырбек, Кадырбек. Айыл башчы болуп жүргөн ошо жерде. Чоң рахмат маалыматыңызга. Ассаламу алейкум Аксакал, өзүңүздү тааныштырып, аты жөнүңүздү, анан ошол ата тегиңизди айтып, анан ошол жерден баягы чыккан мыйзамдарды атай кетсеңиз. Алейкум ассалам, кыргыз эли аман болгула. Ушул эмени чогултуп атканыңарга чоң рахмат. Менин атым Өзүбек Сарманбет баласымын. Уругум Катаган, Түгөлсай, Түпкү жерим. Биздин чоң аталарыбыз башынан башталганда Түгөл, Түгөлдүн 3-чү аялынан Курмангожо, Маңгыттан Сүйөркул, Сүйөркулдан Катаган болуп уруубуз ошондон бөлүнгөн деп айтылганда. Андан кийинки атабыз Ормотой, Атамкул, Кабыл, Моңко, Моңкодон Жаба, Жабадан Сарманбет, Сарманбеттин баласы менмин. Бул эменин айтылышындагы кошумчалап Кыргыздар деген 2-чи том китебинен Тоголок молдо атабыздын Санжырасынан жазылып да алынды. Анан булардын балдарынын бөлүнүп кеткендерин эме кылган жокмун, өзүбүздүн гана жет ата дебей эле башынан эле кыргыздар жет атасын билбесең анда кыргыз эмессиң деп коюшчу. Урууңду билбесең дагы деп. Ошон үчүн толуктоо үчүн дагы Тоголок молдонун китебинен ушундай кыскача жазылып алынды. Ошон үчүн билгеним ушул. Рахмат, Аксакал. Кийинки соозуңузда мына бул Түгөл атабыздын 3-чү айылынан Маңгыт жалгыз деп эдикпи? Жок, Курмангожо. Жок, Түгөл атабыздын 3-чү айылынан Маңгыт жалгыз. Анан Маңгыттын 2-чи айылынан
Анағы Кантурсундун кызы деп айтылат. Кантурсун деген Кызы деп айтылат, бирок көп жерде Кантурсундун карындашы кызыл кыз энебиз деп айтылат да. Ошол Маңгыттын ошо кызыл кыз энебизден анан Сүйөркул Ормотой Атамкул эмеге деп атпайбы? Сүйөркул, Казыгул, Меңдигул, эсиркемиш. Анан ошондон силер катаганын алып калып, катаган саякпыз деп атпайсыңар. Кадимки эле саяксыңар. Тайыңар катаган да. Кадимки эле саяксыңар, тайыңар катаган. Мейли, мен ага эчтеке деп айтпайм. Чоң рахмат эми. Могу сиз айтып атпайсызбы? Мына бул жерде Жумгалда ошол Сүйөркулдан тараган Ормотойдун тукумдары көп. Атамкулдуку да бар. Кабылдан аябай көп тарайт. Көбүнчөсү Жумгалда. Мен ошон үчүн баягы кыскартып эле мындай маалым болсун деп. Могу жерде тиги Тоголок молдонун китебинде Сүйөркул атанын тукумдары да көп, ошонун эмесинен катаган болуп таралдык делген эмес турат. Ошон үчүн мен могурекин жазып койдум. Рахмат. Ыраазыбыз. Жакып байкебиз өзүңүздүн аты жөнүңүздү, фамилияңызды айтып анан ушул айылдын түптөлүшү жөнүндө ушу билген эмеңизди айтып берсеңиз. Мен билгеним ушул. Ата-бабам мынтип айтчы. Бул жерлер Чечейдики дечи, Кашкажынын жери. Кашкажы биз бөйлө саяктар келгендечи, ушунда айтылган Өмүрбай деген Өмүрбай, Темирал деген бир туугандары бар экен. Баягы жетимде баласына калчу эмес беле? Акыркы баласы Токмокко, Дуңганга күрү чорот. Анан Өмүрал менен Темиралы сылындайт. Токмоктун суу азыр базарчы, арка өйсө экен. Суу кечкендечи, сылында бир тайга 3 сомго сатып алат да, сылындап күлүк чаап, таап, коммерция кылат. Азыр Токмоктун күнбатыш жагында кийиз завод турат, Өмүрбайдыкы, конфискация кылды. Кашкаждан сатып алды мына жерди, бөйлөрдүн отургузуштурган мына. Основной Өмүрбай отургузуштурган. Чоң жарын ичин сатып алыптыр. Чоң жарын ичин ага туугандарга бөлүп берет да илгери. Мына Бектен деген классташым Эчкилип айдап коет. Эчки көп багыптыр да, Эчкилибайдын жери. Андан ары Бөлекбай деген азык бар экен. Кошкорунда келгенчи. Тууган деп Бөлекбай деп ошого жер берген. Өмүрбайдын булагы деп азыркыга чейин турат. Мына бүт бөлүп берген ага туугандаргачы, негизичи. Мына ал Мукаш Өмүралиев атамдын агасынын баласы. Ал киши окуп атканда Өмүрбай окутат дагы кулак болот. Кулак болуп качып баратынын айткан экен. Менин балам эмес депчи. Өмүралынын каза болуп калып, кемпири нике кыйдырат. Кыйганда жатпай коюптур да жегеси менен. Айттыр, мен Токмоктун базарына дуңгандарга, өзбектерге дайындап кетиптир. Мен келгиче ушул окутасыңар деп. Мукашты, Өмүралиевди. Ассаламу алейкум туугандар, саяк туугандар. Мына мен өзүм тааныштырып кетсем, Жумабаев Жылдызбек, Талас шаарынын Талас районунун Талдыбулак айылынан болом. Ошол жерде Талдыбулак айылында бул Кулжыгач атабыздын балдары турат. Кара болот, Шаболот, Жолукелер турат да, ошол биз Жолукеден болобуз. Анан мына ушул бүгүнкү күндө баардык уруулар өздөрүнүн санжарасын жазып бүтүп коюшту туугандар. Биз саяк эли, чоң элбиз да. Майда уруулардын баары бүтүп алсын, биз жазабыз деп, биз чоң тарыхта барбыз деп шашпай эле жүрүп отурдук. Ушуга келип калды. Эми ушул 2019 жылдын 14 декабрында биринчи саяк уруулар ынтымагы деген кеңешме кылганбыз. Ошол жерден саяк санжарасын түзүү боюнча редакциялык кеңеш шайлап санжара жазып жүргөн агаларыбыздан. Андан кийин
ушул санжыраны жыйнап баштайлы деп бул жаңы жылдан кийин 2020 жылдан кийин жаңы жылдан баштап кыдырып баштадык жерлерди. Себеп дегенде бул санжыра деген өтө татаал, оор жумуш. Биз саяк эли баягы туугандар айткандай, саяк каалаган жеринде жашайт дегендей, каалаган жерибизге көчүп кетип жашай берет экенбиз. Анан ошону биз артынан кууп баарын жазып келатабыз. Ушу агаларыбыз менен биздин негизги максат ушу саяк санжырасын жазып тарыхка калтырыбыз керек. Себептен санжыра деген биздин тарыхый документибизде. Анан кийин ушунун аркасында туугандар менен табышып, таанышып, жалпы Кыргызстан боюнча чоң саяк ынтымагын түзөлү деген ой бар. Ошо менен бүгүн сиздердин айылыңыздарга келип калдык туугандар. Мен кыла турган ишим уюштуруу иштери болгондуктан мен ушул уюштуруу комитетине ар бир айылдан аксакалдар кеңешине бир адам, анан жаштар кыймылына жаштар кеңешине бир адам уюштуруучу дайындап берсеңиздер, ошону азыр добушка коюп бир колдон бир добуштан колдоп берсеңиздер ошол адамды. Анан биз ошол агабызды уюштуруу комитетине кошолу. Анан мындан кийинки ишти байланышууну кандай кылабыз, ишти кандай алып барабыз, ошол адам менен байланышып, сиздерге да маалымат берип, кандай жумуштар болуп атат. Сиздерден дагы могул жазып аткан санжыраңыздар такталганда, ошону алып бул агаларга жеткирип турушубуз керек. Анан ошону менен Кудай буйрса акырындык менен саяк санжырасы такталат деген ой бар. Менин оюм ушул. Чоң рахмат. Айыл тургундары сиздерге абдан ыраазыбыз. Көп жерден ошол санжыра боюнча сиз Камчыбек Ажы Ысрайылов менен байланышта болуптуз. Байланышта биз ошол бордулар бөбүйлөр жашаган көлгө да, анан Кочкорго да барабыз. Анан азыркы ушул пайдаланып, ушул мүнөттөн пайдаланып кетсем, эмдиги биздин сапарыбыз Кыргызстан боюнча болбодубу? Ушу Көл обласы, Нарын обласы, анан Талас, Токтогул менен Токтойбуз, Сусамур менен. Андан кийин анан ар жагын андан кийин дагы көрсөтөбүз. Ошол чоң рахмат. Баарыңыздар менен болуңуздар.